15 586 рубль иштептир. Эмнебиз, баарыбыз ийгилик. Камерага жестко жетпей жүргөн. Биринчи жолу канча атып атсам, алабыз да. Буюрса, приздерге буюрса. Ийгилик. Биз алабыз го буюрса. Эч кимибиз билбейбиз кимибиздики канча экен заработокчу. Жакшы видео регистраторлор берет экен. Мындай. Ассалам алейкум, достор! Буюрса, Велес паркы батыл уюштуруп атат. Мурда призы жок эле ойночубуз, өзүңүздөр көргөндөй эле. Азыр болсо 14 машина бүгүн келди, буюрса. Приздер бар, приздер жөнүндө айтып койчу. Ассалам алейкум, достор! Бүгүн буюрса битва таксистов кылып жатабыз. Белес таксопарк, өзүңүздөр көргөндөй, 10дон ашык, 14дөй машина келди. Көбүнчөсү эконом. Буюрса, бүгүн экономдо приздер жакшы алышат деп ойлоп атабыз да. Биринчи орунга видеорегистратор, видеорегистратордун алдыдагы и салонду да тартат да, плюс артка да коюп койсо болот. Экинчи орундачы? Андан кийинки экинчи орунга кол саат берели деп атабыз же болбосо AirPods. Үчүнчү местага деле ошол AirPods беребиз же кол саат болот да. Кыскасы, экинчи местага кол саат болсо, анда үчүнчү местага AirPods болот же наоборот, балдар өздөрү тандашат да. Буюрса, азыр эртең мененки саат 9, буюрса 9. 27-май, алтынчы күн, эртең мененки саат 9га жакындап калды. Кечки саат 9да результат болобу? Кечки саат, ооба, 12, ровно 12 саат кылабыз, достор. Кечки саат 9дан саат 10го чейин ошол жакта жолугабыз. Может, по ходу чай ичкенче кирип, ошол жакта столдун үстүндө жакшы бир сөздөрдү сүйлөшүп, анан өзүбүздүн приздерди тапшырабыз, кудай буюрса, достор. Анан биздин ушул каналга, жаңы ачылып аткан канал, менин каналым болот. Талант деген досубуздун каналы, буюрса, катталып коюңуздар. Катталып, лайк, поделиться унутпаңыздар. Баспаңыздар. Өзүңүздөр билесиздер, ол Миржан. Мага да катталып коюңуздар, Миржан Бегалиев. Мен дагы жаңы YouTube канал ачып, буюрса, баштадым тартып. Ооба, достор, буюрса, поддержка кылып коелу кичине. Бүгүнкү видео кызыктуу болот деп ойлойбуз. Калган балдар кандай иштешти, кечинде толук видеону чыгарабыз. Бул видеонун шарттары: только Белес паркында иштеш керек, промокод колдонгонду болбойт, отбарта кылбаш керек жана өзүң заказ кылбай, таза иштеш керек да, таза, честно иштеш керек. Анан чаевый сурамай жок да, чаевый дагы саналат да негизичи. 1000 сом бер. Баары текшеребиз да. 1000 рубль чаевый калтырып койчу. 1000 сом там пассажирга 1000 сом бер, давай я тебе тысячу дам, чаевыйым кинешь там баланска десең, ал деле санала берет негизичи. Бирок нечестно болуп. Нечестно да, биз баарын текшерип, буюрса, өтө. Ошо, достор, бизге ийгилик каалап коюңуздар. Энди жүрөм, тааныштырып кетели биротоло. Ооба, энди жүрүңүздөр. Бияк болсо. Байке, сиз эмне кылып атасыз? Көрүнбөй. Райымбек деген бала мондай Kia Rio айдайт, эконом. Достор, бул жерде саат 12ден кийин иштепписиң, Райымбек, э? 12ден кийин балансында мындай 2000 бар экен, может, биз скриншот да кылып коебуз тиги жака. Үч заказ кылыптыр, 2500 рубльдү, анан минус кылып туруп, анан эсептейбиз да, э. Ошо өзүң кандай деп кичине комментарий берип коесуң? Эмнебиз, баарыбыз ийгилик. Бүгүнкү видеорегистраторду алам деп ойлойсуң? Максаттабыз, аракет кылабыз ушуну алганга. Машинада жок экен как раз, э? Сенде только ушундай эконом, э? Детский жок, а? Эконом. Детский күйүшмөй жок, мухлевать этмей жок. Өзүң өзүңө заказ бербей жок. Санала берет. Жок, болбойт. Болбойт детскийге. Айтсам болуп детский. Детский экономдун, экономдун детский деле болот, комфорттун детский, комфорт детский деле өтө берет, боло берет. Потому что детский бар, тарифтер бар да. Бизде жоктордо бар. Жоктордо болсоң кошо алыш керек болчу. Экзамен өтүп, кресло алып, ал эмес. Что-то не то сыгасы берди го. Бул кийинки жигит Дастан аты. Дастан. Эмени көрсөтүп. Дастандын жигиттер, Дастандын таксометрин бир сыйра көрүп коелу. 12ден иштедиң, иштедиң. 12ден кийин иштебептир. Ноль экен мунукунда. Ноль. Белес. Белесте турат, нөлдө турат. Жок, мындай кылып көрсөтпөйсүңбү? Мына баланс нөлдө турат. Белесте. Дастан, ийгилик анда, кечинде буюрса 4000дө турат. Сиздерге жетсем деп мындай кандай чувство болот? Бизден кийин чыгып эле 10 000, 10 000 алабыз деп ойлоп, камера болуп кетебизби? Видеорегистратор. Кет, кийинкилерге алып келели. Булардын таксометри жанындабы? Жигиттер, таксометриңерди көрбөс койбойсуңарбы? Жаныңардабы? Баарыңар. Эгер жаныңарда болсо, ошо билип коелу. Кийинки эле Так. катышуучубуз Ырыскелди. Кечинде саат 12 деген иштеп өттүрсүң, э? Белесте иштейт экен, балансы ноль. Могул жактан көргөзбөйт экен, э, эмесин эметип коюпсуң. Хорошо, Ийгилик, өзүңдө кандай эмелер болуп атат? Приздерге жетишем деген? Кийин жоргуну, кудай кааласа, буюрса. Буюрса. Эконом, э? Эконом. Не машина? Volkswagen Polo. Volkswagen Polo. Механика. Бул машина экен, механика, э? Базар жок, красавчик, меники да механика. Так, кийинки. Кийинки катышуучубуздун, так, Жаркынбек байке, рейтинг 5 экен да, э? Ого, бирок бир эле күн эмес, бир неделя иштеп. Такси бүгүн чыкканбыз. Такси бүгүн чыкканбыз. Ооба, бүгүн чыктым, бир жуманын ичинде. Рейтинг дагы 5 экен. Негизи таксиде иштеп жүрөсүңөр да, бирок рейтинг Бир жума иштебедим. Рейтингди жакшы кармайт экенсиңер, э? Сыры эмнеде? Сыры тазалык. Тазалык. Вот, жигиттер, негизи постоянно айтып жүрөбүз, рейтингдин көтөрүлүшүнүн бирден бир себеби тазалыкты жакшы кылыш керек да. Машина таза болсо и рейтинг өйдө көтөрүлөт. Көрдүңөр, достор, 12ден кийин иш болгон эмес, балансы 0-0 болуп турат. Так, кеттик кийинки. Кийинки катышуучубуз Талай. Талайдын рейтинг дагы жакшы экен, 4,95 экен. Бир жумадан бери сен да иштеп. Рейтинг. Бүгүн биринчи болду. Бүгүн биринчи жолу таксиге чыгып атыптыр. Мына, баланс 0-0 болуп турат. Жигиттерге жана өзүң кандай каалайсың, приздерге? Ийгилик. Победит сильнейший деп коебуз. Баардыгы. Победит сильнейший деп коебуз азыр. Жакшы, жигиттер, ийгилик. Дальше. Кийинки катышуучубуз, баланс тоже 12ден иштеп, Замирбек, рейтинг 4,81 экен, эконом. И детский. И детский бар экен. Бирок өзү негизи бул кийинки мурдагы битва кылганыбызда эмелерди, комфорт плюстарды дагы баскан ушул жигит болчу. Буюрса, бүгүн самый большой конкурент ушул жигит болот деп ойлойм. Бирди алабыз го, буюрса. Бирди алат деп. Мына, баланс, рейтинг 13, эмеси баланста эчтеке жок, 12ге иштеген эмес. Өзүң кандай деп ойлойсуң? Биринчи орун алабыз, кудай кааласа. Кудай кааласа. Ийгилик барыңар. Баардыгы эле өздөрүнө уверен экен. Баардыгы өздөрүнө уверен да. Так, кийинки оюнчу. Кийинки катышуучубуз, 12ден кийин эки заказ кылып турсуң, э, Эрлан. Баланс азыр скриншот кылып коелу. Кечинде саат эмеде 591ди минус кылып туруп, анан эсептейбиз, э. 4,88 экен, рейтинг жакшы экен Эрландыкы дагы. Ийгилик, Эрлан, өзүңдө кандай эмелер болот? Биринчи жолу отчет койсом, алабыз да. Буюрса, бир призге жетишебиз, э? Ийгилик анда, ийгилик, жигиттер, азыр баштайлы анда. Так, энди болсо. Энди болсо кийинки катышуучубуз. Өзүбүздү көрсөтөлү эми. Ооба, бүгүнкү эменин күнөөкөрү Биржан Бегалиев. Негизи кечээ саат 12ден кийин үч заказ кылгам. Ошондо 400 канча дейт? 429. 429. Белесиз, э? Ооба, белес. Ошондо ушуну минусовать этип коебуз да. Скриншот кылып койсоң. Скриншот кылып коюп, анан азыр силердин көзүңөрчө скриншот кылайын. Скриншот кылдым. Активность. Активность эмне кереги бар? Эми просто элдерге, бизге эмес, эми элдерге кызыктуу болот да. Менин активностум 51 экен, көрүнөбү? Иш кылып азыр жакшы эметпей атат, короче. 4,51. Рейтинг, активность дейсиңби же рейтингби? Рейтинг 4,92, достор. Өзү эми байкуш кичине. 4,92, ооба, сүзүп атам. Бүгүн биринчи жолу. Биринчи видеосу, Биринчи кстати. видео болот. Колдоп коюңуздар, поддержка кылып коюңуздар. Буюрса, жакшы видеолор чыгарат деп ойлойм. Буюрса. Мен бүгүн оператор болуп атам. Мунун кичине биринчи жолу тартып аткандан кичине поддержка кылып коюш керек да, туурабы? Кеттик. Салам алейкум, кандайсыз, Азамат аке? Азамат. Каластык байкебиз менин. Ассаламу алейкум. Таксометриңиз. Кандайсыңар? Жаман жүдөтөт экенсиң го. Көргөзүп койбойсузбу? Жакшы да, соттор иштер. Так, кийинки Жаныш деген балага. Достор, кийинки катышуучубуз Интервью алайлы мындан да. Аманов Жаныштын таксометрин көрүп коелу. Для убеждения да, ну, видео отчет бериш керек аягында. Может, сен Саат 12ден кийин иштебептир. Саат 12ден кийин 0-0 болуп турат. Чтобы люди. Скриншот кылып коелу Жаныштыкын дагы. Ушундай скриншот кылабы? Болду, будан сурап эле койчу. Кел, келдик. Кеттик, байке. Азамат байке дагы 12 деген иштебептир, 00 болуп турат. Сиздики 19 экен, бирок 19, 93 экен рейтинг, 93. А, рейтинг. Рейтинг 93. Мурда ойнодум. Жалпы катышуучуга жана 4,93. Каалоо тилек бир. Баардыгыңарга ийгилик, ушул жакшы иштегиле. Жакшынакай приздер бар экен, ар бир парктардан көрүп атам баардыгы. Ошо, достор, следите, аягында комментарий жазып За коюңуздар. чистоту деп коебуз. Ошол, достор, азыр баштайбыз. Буюрса, видеону толук көрсөңүздөр. Эй, кана дейм да, что-то бирөө жешип. Мындай болуп берет. 2,000 years later. Элжан, кандайсың, жакшыбы? Алейкум салам, жакшы, жакшы, жакшы. Тартып кой эме. Азыр мына отурду, бул жаңы канал ачты, Талант Текбашевсыңбы каналдын? Ооба, жигиттер, буюрса, жаңы канал ачтык. Жанат ачып берди мага. Биздин каналга да подписаться кылып коюңуздар. Ооба, поддержка кылып койгула, жигиттер. Поддержка кылып. Начинающий блогерге. Ооба, ссылкасын описанияга эметип коебуз, кыпчып коебуз да. Ошол жактан кирип бассаңыздар, меникине өтөт. Анан подписаться кылып коюңуздар. Ооба, сеникин да. Короче, мына могу экөө турат, мына могу жазылып турат го, Миржан Бегалиев деп. Ушул Миржандын каналы, мына Талант Текбашев деп жазылып турат, бул Таланттын каналы. Короче, экөөнү тең подписаться кылып койгула. Ошо, подписаться кылып, поддержка кылып койсоңор, биз дагы жакшы видео чыгарганга аракет кылабыз. Негизи ушундай видеолорду мен мурда көргөн сайын мындай иштегим келип, желаниям пайда болуп, ушундай болчу да. Ошол видеоду көрүп эле сразу жумушка чыгып кетчүмүн да. Мындай жалкоолонуп отурган кезде иштегим келбей, ошо видеону көргөндөн кийин эле сразу желание болуп. Микрофон буларды кылып атат да, мощный микрофон экен. А так алып алат азыр. Ошо Белес паркына кошулсуңар, жакшы парк, выгодный парк, 2% же 100 рубль күнүнө. Вывод моментальный. Вывод моментальный. На данный момент меникин эле көрсөтүп койсоң болот бир эми. Могу Тиктоктон жазып атышат, мейли деп туруп, басып туруп. Белес парк дейт. 500 рубльду снимать этип көр да. Мына, силердин көзүңөрчө снимать этейин. Запрос деньги у парка, вывести всю сумму деген чыгат, сразу эле всю сумму чыгат. Карта номер указывать этилген, отправить парк дейт, запрос выполнить. Кара, моментально, раз, два, три. Жок, достор. Мына түштү, көрдүңбү? Сразу түштү да. Сразу түштү. Мощный нерсе да булчу. Эч жака кирип, какой-то бир башка приложение кирбейсиңер, чисто ичинен эле силер өзүңөр көрдүңөр. Мына, жаңы эле чечип алдым. Всем советую. Еще путевой лист бекер жасап берет. Элестетсеңер, путевой лист бекер, 600 сомго жасайсыңар любой жактан, бияктан бекер жасап берет. Ну, 1000 рубль не знаю, где делают, но мен 600кө жасачумун да мурдачы. Азыр болсо бекер алам. Так что всем советую. Анан еще бул паркка иштесеңер, клиентиңер добрый клиенттер түшөт экен да. Жанагындай ызы чуу мызы чуу кыла турган клиенттер түшпөйт барго, мындай добрый клиенттер, чаевый чытай турган клиенттер отурат экен. Анан кийин жанагындай кетип баратып эле навигатор көрсөтөт да, где-то 5 мүнөт калды по двору деп көрсөтөт го. Ошол жерден «Здесь остановитесь, я сам дальше дойду» деп ушинтип коет экен да. Жолдон эле түшүрүп, дальше кетет экенсиңер да. Так что всем советую этот парк. Дагы жакшы жерлери көп негизичи. Бизде еще эме да, машинаны оформить этебиз, лицензия алып беребиз. Если машина алдыңар, допустим, акчаңар бар, 600-700 миңдей акчаңар болсо, где-то бир Шкода Октавия алдыңар, например, меникиндейчи, алып туруп эле билбейсиңер да, кимге оформление кылайынчы, алайын деп атып, кимге оформление билбейсиңер, ушул эле номерге катталсаңар, жазсаңар, WhatsAppтан силер менен байланыштырып, бүт баарын түшүндүрөт, шартын, өздөрүнө оформление кылып, лицензия чыгарып берет. Дагы эмне кыласыңар эле? Лицензия кылабыз, КИС АРТ ачабыз, КИС АРТта без ИНН, без СНИЛС. Менде дагы бир Миржанга бир суроо: эмнеге доска ар кайсы паркты реклама кыла бересиң? Жок, эми силер менен дос экенсиңер, тияк менин тоже партнер десем болот да. Тамаша, достор, мындай дагы Азия парк бар, биздин өкүл атабыздын паркы, ал жака да кошулсаңыздар болот. Биржан. Ой, молодец! Неужели ушинтесиң? Азия паркка кошулгула. Могу айтылган сөздөрүбүз бүт забирайся. Жакшы парк экен да. Тигиде да иштеп көрдүм, буда да иштеп көрдүм, базар жок. Так что кошулгула, выгодный окшойт эми. Будан выгодный куда еще, туурабы? 3%тен иштечүмүн мен мурда. 150 рубльдан иштечүмүн күнүнөчү. Анан кийин силер чыккандан кийин силерге өттүм да сразучу. Понимаешь? Вот такие вот дела. Ассалам алейкум, жалпы жаамат. Бүгүнкү оюндун аягына келип жеттик. Буюрса, «Битва таксистов» жарыштын аягына келип жеттик. Баардык жигиттер келди, бир Ак Жолду күтүп атабыз азыр. Ортосунан Азамат байке срочный жумуштары чыгып, башка жака кетип калды. Азыр биз тамак ичүү жерге келип, буюрса, жакшынакай приздерибизди тапшырабыз. Мындай: биринчи орунга видеорегистратор, биринчи орундан биринчиден үчүнчү орунга чейин видеорегистратор берилет экен, үчөө. Ооба, үчүнчү, төртүнчү орундан төртүнчүдөн алтынчыга чейин саат берилет экен. Саат беребиз. Жок, мындай эле коелу. Жетинчиден тогузунчуна чейин эме берет экен. AirPods. Биякта балдар азыр тамак жебей күтүп атышат азыр. Жакшы табылбай калат деп. Мен если утуп калсам, биз азыр эч кимибиз билбейбиз кимибиз канча экен заработокчу. Азыр мен утуп кала турган болсом, тамак жебей туруп барып видеорегистратор установка кылып келип, анан кийин жейм го дейм. Базар жок, ичине видеорегистратор кирген жокпу? Ооба, мен уктайын деп атканда ошо эмескен. Эми кечинде. Так, мына тамактар да келип калды, беш бармак. Биякта болсо балдар жазып атышат. Ой, победительдерди жыйынтыгын чыгарып атышат. Ана. Мына, достор, биз эсептеп отурабыз. Баардыгы келишти, курсактары ачкан байкуштар тамактарды. Анда тиги шеф эшикке тамак алып чыгып берди беле пакет? Камера, жигиттер, кийин алса дагы буйрсун, жакшы камералар болсун алган. Клиент менен кетип баардыгы. Бул аялына чалган да, анан аял пакет берген. Мына, достор, биз монтип баардык заказдарды карап атабыз, эч ким отбарта кылган эмеспи, ар кандай нерселер кылган эмеспи деп. Баардыгы таза, ооба, текшерип. И бул жактан эртең мененки саат 9да баштаганбыз, 9дан 6 мүнөт өткөндө алган. Азыр баардык балдар ушундай текшерүүдөн өтүп атат, чтоб калыс болуш үчүн. И бул жакта болсо Эми бир заказын көтөрүп кетип турам, могу 9000дик заказын. Мына могу секретный, короче, 9000дик заказ алып тур да. Ушул заказды канчада алып тур Миржан? Мына 9:41де алып, кайра 13:53тө завершать Миржан этип тур да. Башка балдардан кечирээк алган. Биринчи заказ 9:41де алып. Жок, 9:41де эмес, 9:15те алып тур биринчи заказын. 9:15те алып. А последний заказын 21:00дө алып тур. Ошон үчүн эсептеп койдук да бунучу. А так 21 ровно 12 саат, ооба. Натуре. Фартануло, 15 000 иштеп тур да. Как всегда, Миржан. Биринчи местодо. Молодец, красавчик. Кайсы парк лучший? Ошо Белес паркка подключение кылып иштегиле, андай подаркадан аласыңар. Мына кетти видео. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушок кечиңер менен. Мына көптөн 12 саат күттүк эле ушул учурдучу, ушул учур келди. Азыр, кудай буюрса, 12 сааттык жыйынтыкты силер менен чогуу күбө болобуз. Биз өзүбүз деле жаңы эле билдик, билчү эмеспиз. Атайын мындай интрига болуш үчүн сыр сактап, эч кимибиз бири бирибизге айтпай ушул жака келип, анан жаңы эле билинди. Мына список менде турат, ким канчанчы место алган. Анда эмесе тогузунчу местодон баштай берейин. Давай, тогузунчу. Тогузунчу местодон Жаркынбек байкебиз 12 заказ менен 7825 рубль эконом. Акыркы заказын 20:03тө неметиптир. Справедливости ради айтыш керек, бияка келгенде айтканбыз, кечикпей келгиле деп, чтоб күтүп калбасын депчи. Эми жумуштан алып кетиш керек шефтерди, тиги бу дегендейчи. Анан Жаркынбек байке болсо 8:30да заказ келиптир Шереметьевогачы, центрден. Анан албай, кечигип калбайын деп эң биринчи келди да, пунктуально. Ошон үчүн вот, ну, ушундай болду. Аплодисменти дагы бир жолу. Ооба, катышып коелу. Рахмат. Так, андан кийинки место, сегизинчи местодо Ак Жол байкебиз. Так, заказ 15 заказ, 8048 рубль. Акыркы заказды 20:13. Алыс жактан келди, пустой, алыс жактан келди, Зеленоградтан пустой келди, пробканы аралап, сразу ошондой болуп калды. Так, андан кийинки жетинчи орун биздин инимиз Рыскелди алды, 13 заказ менен 8288 рубль. Последний заказын 19:28те. Экинчи келди да, экөөбүз чогуу келдик, э? Биринчи келди. 19:28. Последний заказ калган. Молодец, аплодисменты. Жетинчи место. Алтынчы местода биздин досубуз Райымбек алыптыр. 21 заказ менен, 21 заказ менен 9058 рубль. Акыркы заказы 20:45те алыптыр. Молодец. Саат кана? Мындай жакшы саат, мындай плюс салган эмеси бар. Берлогу менен. Путевой И лист ручка, жазган ба? путевой лист жазган. Жакшы. Анан путевой листти жазгандын времясын унутуп калбашчымын, мына саат. Саат. Бул, короче, муну атайын Швейцариядан заказ бергенбиз. Ке, Райым. Швейцариядан заказ бергенбиз, бул сааттычы, келип алып коесузбу? Бул болсо мындай Hyundai да, мындай Hyundai. Берлог неме. Эй, Рионукун таппай койдуңарбы? Риондун таппай койдук, Hyundai. Молодец, Райым. Молодец, Райым. Красавчик. Вот, анан Молодец. Бешинчи место. Бешинчи местода ким деп ойлоп атасыңар? Так, Аман беле? Жодар. Жаныш, Аманов Жаныш 13 заказ менен 10 181 рубль иштептир. Последний заказды 20:16да алды. Молодец. Швейцарский саат, Босс деген фирмадан специально заказ бергенбиз ушу бүгүнкү немегечи, белесиң. И неме, ручка, путевой лист жазгангачы, бул да жакшы кымбат ручка да. Анан унутпаганга саат да карап Бул, турганга. короче, мунун специальный чернила менен неметилген. Бул, короче, чернила менен жазганда 100 жыл өчпөйт. Жакшы. Анан тиги эме гаишниктер топ зажигалка менен мынтсе да өчпөйт, э? Ооба, мынтсе да өчпөйт. И немеси, чехолу Toyota. Toyota. Өзү Kia Rio айдайт эми, буюрса Toyota Camry алат болуш керек. Toyota алсын деп, э? Кол жаап коелу. Так, эми төртүнчү местода. Так, 19 заказ менен 10 789 рубль иштептир. Талай. Кол чалып коебуз. Молодец. Тоже, ооба. Бул балага да саат берилет экен. Ооба. Так, бул дагы Швейцариядан мына Тайсат деген Калган фирма. баарын билдик, могул эмесин, берлогун эле. Volkswagen. Койчу, Volkswagen дейт. Сенин машинаң Volkswagen. кайсы? Киябы? Кийинки машина Volkswagen Touareg болот. Молодец. Так, анан үчүнчү место, мына финал. Так, Финальный буюрса. Финальная тройка да, короче. Финалга ким чыгыптыр? Мурунку оюнда биринчи место алган биздин чемпионубуз бүгүн үчүнчү место алып калыптыр, тилекке каршы. 19 заказ кылыптыр. Мунусунда бирок рекордун көбөйтүптүр. Мурда 10 000 беле, азыр 11 138, өсүш бар. Чоң рахмат. Достор, Замирге да мондай белек. Белек, Видеорегистратор. Видеорегистратор, три в одном. Три в одном. Кудай буюрса, буну дагы установка кылгандан кийин обзор кылып чыгарабыз. Өтө жакшы, сапаттуу, өтө жакшы жардам тийгизет деген ойдо, ниетте дегендей, мындай мошенниктерди тартканга эми бузуучулар анда анча мындай Кидальщиктерди. болуп турат, ооба, кидальщиктер ар кандай ситуациялардан мындай Аябай жакшы. Аябай жакшы помогает этет. Ке, белекти берели. Ооба, белегибизди. Молодец. Красавчик. Так, экинчи местода. Экинчи местода. Экинчи местода. Ким экен? Бул кызык болуп атат. Айта салчу. Ким экен ал? Так, могу ким жазган эми? Экинчи местода. Арыстан дейби? Дастан экен. Дастан. Арыстан, кел, Так, лично. 30 заказ кылыптыр. Бул еще бонус. Цельди дагы выполнять этип успеть этип. Молодец, 30 заказ кылыптыр. Молодец. 12 850. Красавчик. Красавчик. Ак менет деп аттым. Дастан ушундай камерага жестко жетпей жүргөн. Коробкасы менен кошо арка беркилердин нелери. Рахмат, братан. Красавчик. Красавчик. Энди болсо эмени, телефонду буга берели, камераны буга өптүр. Мынакта отурайын дагы. Илмексем болот. Мындай постанова болбошчуму? Постанова болбо. Так, биринчи местаны ким алды деп ойлойсуңар? Силер аны тааныйсыңар. Өзүнүн YouTube'да каналы бар. Так, 23 заказ кылыптыр. 15 586 рубль иштептир. Кол чаап койгула, мына Миржан. Миржанга тоже. Сен Мага да ушундай каналыңа камера беришти. буну обзор кылып туруп тартып чыгар. Миржандын каналына силер подписываться болуп катталып койгула. Миржан Бегалиев деген ссылкасы описанияда. Мен видео киргизем, так эле ушул камералар менен видео киргизем да. Анан айтасыңар качествосу кандай экен деп. Если качествосу начар болсо, буларды сөгөсүңөр. Комментарий жазып. Рахмат. Анан кийин, чтобы силер экрандын ары жагында турасыңар, анан чтобы бул жакты баардыгын көзөмөлдөп, чтобы баардыгы честно болуш үчүн атайын биз экспертти чакырганбыз. Дөөлөт деген, бул Белес командасында ойногон эме, нападающий. Буга дагы белек, пауэрбанк. Азыр мунун ичин ачып көргөзөм. Бул, короче, пять непростой неме, пауэрбанк, бул пять в одном. Бул беспроводной зарядка, заряддайт беспроводной. И бул жакта мына төрт шнуру бар, төрт шнуру бар, и бул жакта үч разъему бар. И абдан пайдалуу, көбүнчө мындай путешествовать этип калганда же пикникке барып калганда аябай жакшы болот. Ушул жакшылыктарга иштетип жүрөбүз дайыма. Рахмат, рахмат, рахмат. Ооба, кара койду, ой, кандай эле, кара ташты тең бөлгөн кара койду, кара ташты так жарган кара койду тең бөлгөн жакшы калыс болуп берди бүгүнкү биздин немедечи, оюн. Молодец. Эмени айтып коеюн, количество. Количество заказовду айтып коеюн, ооба. Бул да Белесте иштейт. Бүгүн мына как раз немеде чыгыптыр, 9:39да чыгыптыр. Биринчи заказын 9:39да алыптыр, последний заказын 20:44тө завершать этиптир. 19 заказ, 8160 рубль иштептир. Ал үчүн да отдельный кол чабып койгула. Могу эме, AirPods алып калган жигиттер буюрса эмкиде Аракет кылгыла. Аракет кылабыз видеорегистраторго. Эмкиде буюрса iPhone 14 Pro Max берет буюрса. Ооба, жигиттер, анан дагы Белес паркына кошулуңуздар. Ушундай оюн буюрса жума сайын кылабыз. Ар дайым ушундай видео регистратор негизи бул водительдерге аябай керектүү нерсе. Көп эле водительдер алабыз деп ала албай жүрөт, бирок биздин Белес паркына кошулуп, оңой эле алсаңыздар болот. Ушул оюнга келип, тамак ичип жана каалоочулар болсо, экранда жазылып турган номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Кошулуңуздар. Ооба, таксиге керектүү баардык кызматтарды кылабыз, баардыгы сиздер үчүн ийгилик. Эч ДТП болбоңуздар, шашпаңыздар, уктаңыздар. Биз бул видеону эмнеге 12 саат кылдык? Көбүнчө балдар 12 сааттан ашык иштегилер келишти, бирок бул видеону көрүп алып, мисалы, Миржан 15 000 канчага иштеди? 15 500. 15 000ден ашык иштеди 12 саатта элечи. Анан ушундайды көрүп алып, жаш балдар ар кандай нерсени ойлонуп, 24 саат уктабай жүргөндөр да болот. Ошон үчүн биз 12 саат эле кылдык. Бул видеонун да өзүнүн бир башкача максатта, башкача ойдо эмес, туура жагын ойлонуңуздар. Бул как мотивация эле да. Анан водительдерди кызыктырып, ушундай подарка берип атабыз. Анан мындай подаркаларды алабыз деп же бир машиналарды алабыз деп өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды, өмүрүңүздөрдү рисковать этпеңиздер да. Уктачу жерден уктап, эс алчу жерден эс алып иштеңиздер. Ооба, силер Миржанга теңелбегиле, силерчи каргага теңелем деп кастын буту сынып туруп болуп, ооба. Миржан Муну неме деп коет, профессиональный. Волк деп коет. Миржан 15 жылдан бери иштейт. 15 жылдан бери такси кетет болчу Москвада. Москванын. Праваны алганына 10 жыл болгон, бирок деп койду. Кийинки видеодо буюрса, достор, сиздерди да күтөбүз. Биздин арабызда, биздин паркта келип, сиздер да ушундай видеого түшүп, подаркаларды алыңыздар. Баардык номерде жазылып турган номерлерге чалсаңыздар, өзүбүз түшүндүрүп беребиз. Ийгилик барыңыздарга. Молодцы. Дагы бир жолу кол чаап койгула. Салам алейкум, меня зовут Мирджан, мне 28 лет. Я здесь официально заявляю, что готов абсолютно любого, неважно, там, качок, спортсмен, там, Кинг-Конг, шкаф, абсолютно неважно, сколько он весит, я готов его отвезти на этой машине в любую точку мира. Главное — чеки. Я сюда болтовать не пришел, я сюда таксовать пришел. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет.